Калганын калгыла, ошол жакта калгыла, апарып таштап берет. Кана, убакыт алып келген палбан өзү эле келсин. Элеман балбанбы? Мына ачыдан чыккан Элеман балбан. Судьялар, келгиле. Палваны Еламан палван. Так, Компага келиң, эсеппи, судьялар? Так. Бара келди, бара келди, бара келди. Мына бүгүнкү Алмалуу Булак айылынын эл өткөрүп жаткан кудуртма булактын биринчи сорун таштаган балбан. Ачуунун палбаны Элеман палбан. Алдындагы ат кимдики? Ким деген? Алдында минген аты өзүнүн Карышкыр деген аты менен Элеман палбан 10 миң сомго таштап алды. Кана, палбан, дуаны беребиз. Сорун таза түшүп алып келген болсоң, 5 миң сом аласың. Ассаламу алейкум, туугандар. Не дейсиз? Ушу Алмалы элибиздин ынтымагы үзүлбөсүн. Дайыма тынчтыктар болсун. Ушул эртеден бери айткан каалоо тилектериң баары түз тийсин, а. Амин. Алла. Бүгүнкү аламан булактын биринчи сорун 10 миң сомго таштап алды. Келатат. Бакай палбан келатат, Бакай палбан. Бакай палван. Азамат. Таги. Сомго таштап алды. Ат кимдики, Бакай? Өзүнүн Кандидат деген аты менен 5 миң сомго таштап алды. Баракелде, азаматсың. Ушу ачын ынтымак улак өтүп атат, өтө жакшы өткөзсүн, өтө ырсыз палбандардын баарын улабайсың. Ушу улакка кошумча кошкондордун баарынын ниеттерин кабыл кылсын Алла, амин. Баракелде, Бакай палбан өзүнүн Кандидат деген аты менен 5 миң сомго таштап алды. Сооруң кут болсун. Кийинки сору. Келатат, келатат. Мына легендарный Жаңы палбан да келатат. Кач, калганың келбей. Калганың келбей. Полеге барып тургула мына. Компага барып таштап берет. Айыл өткөрүп жаткан аламан улактын үчүнчү сорунуна таштаган палбан, легендарлуу палбан, кыргыз элинин аттын кашкасындай таанымал Жаңыбай палбан. Мына бөрү караса, бир койчолу алы бар дейт. Жаңыбай абабыз өзү алып келди улакты. Сорун кутту болсун. Жаңыбай аба, ат кимики? Аты ким? Сорун 100 доллар. Болду. Таза алып келип, 100 доллар аласың. Каршы. Өзүнүн Беш кашка деген аты менен мына Жаңыбай абабыз 10 миң сомго таштап алды. Сорун кутту болсун. Сайыл ака, сен тур. Ассалому алейкум, ушу алмалылык туугандар. Мына бу жерде аксакалдарыбыз, жаштары, орто жаштары, мына ынтымак болуп, ынтымактардын белгиси. Алла Таала ушу ынтымактарыбыз өркүндөй берсин. Ушу Алмалуу элинде дагы ооруп жүргөндөр болсо, Алла Таала шыпасын берсин. Уул кызга, перзентке зар болуп жүргөндөр болсо, перзент берсин. Аллахым, ушул туткан орозоңор, окуган тарабы намаз катмыларыңар Алла Таала кабыл кылсын. Ушу кыргыз элибизде ушундай ынтымак улактар боло берсин. Алла Таала ушу Алмалуу элине эмне тилек кылса, Алла Таала тилектерин кабыл кылган болсун. Амин, Аллаху акбар. Ай, рахмат, сорун кутту болсун мына. Сорун, Сайыл ака. Билейинден күчтөп берсин. Тапанча палван да келет. Жеңил болуп, оң атыңды бере берсин. Акбек палбан, айда, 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 аз калды. Азамат мына мына. Бизден ошол Ачар чыккан ошол белгилүү палбандардын бири Кочал. Өтүп турсаңар, мынаны тартып алайын ана. Бактыбек палбан мына азыр 100 долларга салым салып турат. Бактыбек, ат кимдики? Мокенден Алимбек деген досунун Оригинал деген аргымагы менен мына бүгүн 100 долларга салым салды. Азаматсың. Улак түшсө 5000, кийинки сорун 5000. Бактыбекке бата берип койду. Ассаламу алейкум, палбандар. Ушу улакка куш келипсиңер, а. Мына биздин Кызыл Тоо айыл өкмөтүбүздүн улагы, мына Алмалы айылында эле алмалуу акаларга рахмат. Мен сага кашта барыңарга үйлөрүңөргө тынччылык болсун, тойлор болсун. Ар бирибиз ушинтип жакшы жакшы улактарды беришин насип этсин. Амин. Баракелде, сорун кутту болсун, Бактыбек. Мына Нокенден Алимбек деген досун оригинал деген аты менен Бактыбек палбан. Кличкасы Тапанча палбан 100 долларга таштап алды. Сорун кутту болсун, ат жагы жеңил болсун. Нарагыраак барсаңчы. Ат бүгүп кетти. Жерге түшпесе эмес, жерге таза түшсө, алып келсең 500. Помпага келиңер, помпага. Тосуп атышат. Кара, судьялар эмес, жок, ошол эмес. Апте, улакты, улакча, апте, улакты. Апте, күнжакты багыңыз. Келме, мына. Сиздерге алты, алты. Апте, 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 бага, эй, эй. Кызыл ынтымагы ушул жактын жана өткөсүнө жакшылык болду. Кичине артка жылып коесуздар, кичине артка. Өткөсүн үчүн рахмат, Алла ыраазы болсун баарына. Баракелде. Сорундан Зулум. Мына Спасовкадан Көк Карагер 600 деген аты менен Карамарттын палбаны Зулум палбан 5000 сомго таштады. Ачыдан Замир палбанын каратынын баласы экен. Kanat palvan. Beri, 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 beri. Отыр, отыр, отыр. Пресекке чыгарма, пресекке. Чыгарма, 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 чыгарма. Ha, Куанага келме, Куанага. Куанага кел. Калганын келбей отур, ошол жакта туруп турма. Куанага. Кел, палбан өзү эле келсин, кана. Куанага салып. Жакшы кыргыз эгер үстүнө 5000. Жерге түшсө. Баракелде, урматтуу меймандар, ардактуу палбандар, бүгүнкү Алмалы Булак айыл өткөрүп жаткан Аламан улактын 5 сорунуна таштаган Чолок Теректин палбаны Канат палбан болду. Сорун кутту болсун, ат кимдики? Жалал Абадтан Зарлы аканын Карагер 10 деген. Жалал Абадтан Зарлык аканын Карагер 10 деген аты менен Канат палбан 5000 сомго таштап алды. Ке, каалоо тилек болсун. Ассаламу алейкум, палбандар, жакшы ынтымак болуп, палбан элдин баалдын палбандардын башын бириктирип тура болуп жүрө бергин, а ынтымагыңар үзүлбөй, ар дайым элди алды болуп жүргүлө. Амин, Аллах. Баракелде, баракелде, мына Канат палбан Жалал Абадтан Зарлык Зарыл депутаттын Карагер 10 деген аты менен Чолок Теректин палбаны, белгилүү палбан Канат палбан 5000 сомго таштады. Бири бөлөм. Бири укам. Кандай болуп атат булар анан, э? Зор болуп атат. Жүрөсүңөр ана. Барды мен. Таге. Помпага келин. Сыргыбай палбан. Бакай палбан. Чеке келин, Бакай. Таза түшүп, таза алып келсең 5000 сом аласың. Азыркы эсеп эмес экен. Чынын палбаны Бакай палбан. Астындагы ат блогер, улуттук спорттун директору Карым акабыздын Эликсир деген аты менен Бакай палбан 5000 сомго таштады. Сорун кут болсун, Бакай, кел. Эне ушу кылган инсандарын Алла Таала кабыл кылсын. Ачынын ынтымак улагы улана берсин мындан дагы күчтүү күчтүү. Амин. Бакай. Сорун кут болсун. Калганың кал, калганың кал. Калганың кал. Калганың кал. Калганың ошол жакта кал, калганың кал, эй. Помпака. Э, баракелде, мына бүгүнкү Алмалы булак айын өткөрүп жаткан Алмалы булактын 10-сорунун таштаган палбан. Ачынын палбаны, Орокбай палбан. Ат кимдики? Алдында минген ат Кушпак палбандын Мальчик деген аты менен Орокбай палбан мына 100 долларга таштады. Сорун кут болсун, бата беребиз. Ассалому алейкум, астан жакын келген туугандар. Ачынын ынтымак улагы жакшы экен ака. Ушундай улактар берип, ынтымакчылык үзүлбөсүн, ака. Баракелде, мына Кушпак палбандын Мальчик деген аты менен Ачынын палбаны Орокбай палбан 100 долларга таштады. Сулайман ака, келип коюң, эй, Сулайман ака. Палбандар жерге таза түшсө 5000 сом аласың алып келип. Өткөрүп жаткан аламан улактын 11-сорунун таштаган палбан, Ак-Тобоктун палбаны Кубат палбан. Сорун кут болсун, 5000 сом. Ат кимдики? Бактыбектин кара аты менен 5000 сомго Кубат палбан, сорун кут болсун. Ассалому алейкум, балбандар. Куш келипсиздер, ушу Кызыл Туу ынтымак улагы өтүп, бүгүн мына күндү жакшы күн деп турат. Кийин Рамазан айында тур. Сонун жеңил улак болуп атат. Алла ыраазы болсун ушу улак берген жамаатын, Алмалы булак жамаатына ынтымак эч качан үзүлбөсүн, а. Дайыма ушу жакшылыктардын үстүндө, тойлордун үстүндө болсун. Кызыл Туу ынтымак эч качан үзүлбөй, каалам ушундай жакшылыктар боло берсин. Амин. Ат Карат. Кубат палбан. Ак-Тобоктон Кубат палбан Бактыбек палбандын эски карасы менен 5000 сомго таштады. Сорун кут болсун. Тапанча палбандын эски карасы менен Кубат палбан 5000 сомго таштады. Калганың кали. Эрлан, салчын арка. Апке, берирээк атыңды деле. Айда, Төлөн. Ылдый айда, Төлөн, ылдый айда. Ылдый айдасаң, Төлөн, эй. Жерге таза түшүп келсе 5000 сом. Өткөрүп жаткан аламан улактын 12-сорунун таштаган палбан, Ачынын палбаны, Жаңыбай палбандын уулу Эрлан палбан. Ат кимдики, Эрлан? Акчалуудан Жаркын ажынын Данчак деген аты менен Эрлан палбан 10 000 сомго таштады. Сорун.